Кени карайлар. Мына балдары менен көтүнөн өлүп калды, эмне болот? Кичкене каяка алып барат? Эчтеке хакы жок, кудай берди. Менде башка эчтекем жок, жогото турган. Колуңдан келгенди кыл. Уже скорая уже смотрит за ними. Скорая работает. Но kecha nima qilib yuboramiz, manimcha, воздух. Kecha воздух yetishmaydida bari odamgachi, dimiqtirib turamizda. Bitta suyangani joysam, bolam meni o'lib qolmasin, bolam. Yusuf. Бул иш президентибиздин жеке көзөмөлүндө, уже президентибиз жеке көзөмөлүнө алды. Буюрса, акыйкат элдин пайдасына чечилет. Социалдык тармактарда туура эмес маалымат чыгып кетип, мэрия снос кылып атат үйдү дегендей жайылып кетиптир да. Жок, кайра мэр бизге качандан бери юристлерди байлап коюп, канчадан бери жардам берип, шуларны колдоосу менен шунчагача бул иш башталганына 6 жыл болду. Бизге тапшырма берди. Биз эгер үйүңөр бузулган болсо, үйүңүздөрдү эле башка үй бөлүп берели деп даяр болчубуз. Мэр ошондой тапшырма менен жиберген: эгер үй бузулуп кеткен болсо, үй бөлүп беребиз, үй карагыла депчи. Анан келсек, могу чатыры бузулган экен, ошо өзүңүздөр чатырын эле калыбына келтирип бер деп атасыздар. Бүгүн кечке чейин буюрса бүтүрүп беребиз крышасын жагын, а снос иштери токтоду, снос болбойт, тынч уктай берсеңиздер болот. Электричество, свет, суу кошулган, баарысы кошулган, сарсанаа болбоңуздар. Буюрса, мэрибиз да эртеңдерден өзү келип ал акыбалыңызды сурап өтөт. Эми биз барбыз, буюрса, артыңыздарда биз турабыз. Эми болду, ыйлабаңыздар. Ыйлабаңыздар, эми мэрия жардам берет сиздерге, ооба. Сүйүнгөнүмдөн чыгып атам. Мен Иминжанов Мухаммад Юсуф, Алымбек Татка 484-даректе жашайм. Биздин ошо 2 күн мурда буякта бир ишкер Нуркул Шырдаков деген адам үйлөрүбүздү снос берип, ошо бузганы келген. Анан ошо бузам деп туруп, буякта чатырларыбызды бузуп таштады эле. Анан undan кийин 2 күн өтүп туруп, мэриядан адамдар келип, мэриянын адвокаты, мэриянын ошо вице мэрлер келишип, азыр бизге мына чатырларыбызды жабып беришти. Урматтуу президенттерибизге, урматтуу генералыбыз, урматтуу мэрибизге чоң рахмат айтабыз биз ошондой көйгөйлөрүбүздү чечип бергенине. Алла ыраазы болсун алардан, рахмат баарына.